Ассалам алейкум, кымбаттуу каналыма катталгандар! Бүгүн 31-март, Бишкекте жайгашкан ит базарга келдик. Бүгүн аба ырайы анча болбогондуктан, кишилер аз эле чыгыптыр. Ошентсе да кыскача бир чыгарылыш көрсөтүп кетейин. Өткөндө сурап аттыңар эле, питбуль керек, кубинский питбуль керек деп. Мынакей, как раз бүгүн чыгыптыр ошолор. Мынакей, ол подросток, сол жакта турган чоңураагы Тайсон да. Бул жанагы Балу дегенди уктуңар беле? Ошо Балунун небереси экен. Мына кичинекей болсо Боря дегендин, Борянын кимиси болуп калат? Борянын небереси. Борянын небереси, бул Балунун небереси экен. Баалары кандай эле? Кичинекей 5000. Кичинекей 5000 сом. 7. Чоңу 7000 сом. И бияк 5 айлык э? 1 жаш. Бул 1 жашар экен. Рабочее разведение. На рабочее разведение дейт. Баасы канча эле? 7000. Баасы 7000 сом. Мынакей, если че, кимге кызыктырса, чалсаңар болот. Өткөндө сурап атпадыңар беле? Ана мына номерге чаласыңар: 997 02 09 88. Все, рахмат. Кечээ тартканбыз э. Салам алейкум. Кеткен. А, кетти уже. Бул уже сатылыптыр. Бүгүн 20 000 деп аткан, кечээ уже сатылыптыр. Ну, когда тебя ждать? Немецкий овчаркалар кечээ чыккан, билесиңер э. 30-мартта чыккан тасманы көрсөңөр, ошол жерде номерлер жазылган баарыныкы. Немецкий овчарка чыгыптыр бул жерде. Канча, 5 айбы, 6 айлык э? Эркек, ургач? Эркек. Ургач. Ургач э. Баасы канча? 13. Баасы 13 000 сом э. Номериң барбы, жазып бербейсиң мага? 0709. Жазсаң, могу ручканы чыгар, аккуратно жазып берсең. Кой, кой, кой. Ручкасын чыгарсаңар, ал четинде ручкасы бар. Міне, ошону суурусаңар. Өзүнүкү дагы болгаркам да. Мынакей, ушундай овчарка экен, немецкий овчарка. Документтери барбы э? Документтери бар экен. Прививкаларын баарын алган уже э. Мынакей, если ушул овчарка кызыктырса, мына могу номерге чаласыңар: 706 21 06 02. 13 000 сом. Рахмат э. Канча? Мына бигль экен, бигль, охотничья порода, охотник да мындайча айтканда. Баасын сурайбыз азыр. Фарух деген жигитти көрүш керек. Кечээки Орто Азия иттери, кечээ тарткан, кечээки чыгарылышта көрсөңөр болот. Нары жагында добермандар турат. Доберман 12 000, азиаттар эркеги 12, ургачылар 10 000 сом. Могу канча эле, бигль э? Бигле 25. Бигль 25 000 сом. Охотник да, охотник э, по моему. Нет, дикор. Номер кандай эле? Могу жазып бер. Мынакей, көргүлө. Красивый бигль, мощный бигль экен. Мына, туугандар, Фарух деген жигит, ушуга чаласыңар: 0502 65 99 99. Все, рахмат. Дальше кеттик. Ит базардын главный входу кире бериш. Бул жерде итке корм, чөптөргө, өсүмдүктөргө дары дармектер жана башкалар сатылат. Мына охотничий экен. Сеттер кимдики? Сеттерби? Силердикиби? Да. Сеттер же, да? Ирландский сеттер. Мына Фарухка чаласыңар тоже. Канча эле баасы? 8000. 8000. А возраст? 11 месяцев. 11 ай. Девочка, да? Ургач. Ирландский сеттер мынакей. Охотник. Молодец, молодец. Биякта уже болгонбуз кечээ. Кечээ көрсөтүп чыккам. Еще такой большой есть. Это что, смесь, да? Смесь какой-то? Немец, да. Немец с чем-то, да? С кем-то. Отец у него этот, немецкий, как азиат. А, понятно. А Что мать стоит? 10 прошел. 10 000 сом турат экен. Пацан, да? Да, спокойно, 5 месяцев. 5 айлык эркек экен. Но охранник хороший. Кароолго аябай жакшы экен. Номер запишите. Давай. Вот, не можете Ну, записать. ты Не, вот не ручка, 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 А? ручка. А. Вот. 0500. Мынакей. 5 айлык немецкий овчарка менен среднеазиатский овчарка кошулган экен. Да, он средний азиат. Атасы азиат, энеси немецкий овчарка. 10 000 сом дейт. Азыр номерин жазып атат. Кимге кызыктырса, чаласыңар. Кароолго аябай жакшы дейт. Күн эми эле чыгып атат. Ага. Мынакей, 0556 23 93 70. Серега. Записывайте, жазып алгыла. Все, спасибо. Мына бул жерде ветеринарный аптека, ит багуу үчүн, мышык багуу үчүн, коён, канаттууларды багуу үчүн ар кандай клеткалар, тамак аштары жана башкалар сатылат. Дальше мышыктар экен, э? Алейкум. Бул эмне? Простые? Жөнөкөйбү? Смесь. Смесь. Бул канча баасы? 500 сом. 500 сомдон, На да? выбор. Жакшы. Дагы бирдеме барбы же ушул элеби? Дагы келет азыр. Могу жерге номерин жазып койсоң. Ютубка чыгарып коеюн. Мышык, өткөндө бирөө мышык сурап атты эле, мынакей мышыктар кичинекей. 1 айлык го дейм, э? 2 ай. А, 2 айлык мышыктар экен жөнөкөй. Чычкан, крысанын сезону башталат азыр. Так что ушундан алып койсоңор болот. Мынакей. 0505 32 60 67ге чаласыңар. Доставка да кылып берет экен. Коёндор уже азайып калыптыр. Үстүндөгүлөр 800 сом болуптур уже бүгүн. Астындагы новозеландецтер, белый великандар 1200, 1500дөн экен. И асты 1500дөн өйдө экен. Вот ушундай, туугандар. Номер канча эле? Мынакей. Коён керек дегендерге чала бересиңер, азыр номерин берет. Мына тюльпандар бар экен, сорттору. Мынакей, 0556 20 40 98, ушул номерге чалгыла. Всё, рахмат. Дальше жашыл базардан кыскача тасма тартып кетейин. Эже, көчөттөр боюнча бир айтып кетесизби? Канча жылдыктар булар? 2 жылдыктан. 2 жылдыктан 4 жылдыкка чейин. Мынакей, мөмөлүү, данектүү, уруктуу жана башка мөмө жемиштердин көчөттөрү сатылат экен. Баалары канчадан башталат? Алар 150 сомдон. 150 сомдон канчага чейин? Ар биринин баасы. Номер бере аласызбы? Ютуб каналга киргизем да, сурагандар. Наоборот, жакшы да реклама сизге. Так, бул жерде розы. Тартпайын силерди. Мынакей, түрлөрү. Жа, мен тартып жүрөм ютуб каналга. Силерди тартпайм, коркпогула. Вот. Канча түр биякта? 20 с лишним да? Барбы контактный номер? Кому позвонить? Можете записать. Мага чалсам, мага жазсаңыз. Сейчас можете сами 500? 0 500. Почему это пишете? Так. Потом? Канча? 500? 01. 01. 02. 02. 04. А зачем вам номер? Я ютубка чыгарып атам. Тот раз сурап аткандар розаны. Мына роза боюнча өткөндө бир эже сурап аткан, 0500 01 02 04. Ушуга чалсаңар болот. 20дан ашык түрлөрү бар экен розанын. Всё, рахмат. Пластиковый сетки, вольер жасайм дегендер, күндөн кармайм деген, күндөн коргойм десеңер, мына ушул жерге кайрыласыңар. Смородина, вьющиеся розалар бар экен мындай. Могу сиздикиби, э? Сиздердикиби? Ооба. Бектурган. Мына Бектурганга чалсаңар, бул жерде розанын түрлөрү, эт жакта вьющиеся роза бар экен. Биякта сиздики го дейм, э? Смородиналар бар экен. Ушу Бектурганга чалсаңар, мына могу жактагы Бектургандык экен полный. Любой маалыматты аласыңар. Бияктагы силердики, э? Ушу Бектурганга чала бергиле. Дальше тоок базарга келдим, туугандар. Көчөттөр боюнча биринчи чыгарылышта чыгарган номерлеринен бери чыгарды. Мынакей, тооктордон. Дакан канча экен? Раз. 3000 сом, э? Бут эмне болгон? Тиш көмөң, э? 3000 сом. Бул эмне бөлүнөт го, шамо дейби, эмне дейби? О, Дакан телефон номер берип койбойсуңбу? Ютубка киргизем. 501. 501. 288. 288. 881. 881. 1,5 жашпы, э? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Бул жерде простой тооктор 450дөн 800гө чейин. Булар канчадан эле, эже? 50 сомдон домашний тооктор. Домашний тооктор. Байлайлык. Бул адлер болуш керек, э? Адлер 150 сом. Адлер серебро 150 сом. Домашний чоңоюп калгандар 160. Светлый брама мынакей, баасы 2000 сом. Номери керек болсо, комментарийге жазгыла, менде бар. Өрдөк голубой фаворит беле? Өрдөктөр голубой фаворит. Канча күндүктөр булар? 9 күндүктөр. Баасы канча эле? Баасы 150 сомдон. Телефон номуру барбы? Айтып койсоң. 706 87 32 98. Мына голубой фаворит боюнча чалалы. Мындан чоңураак да бар, э? Чоңдору да бар беле өткөндө? Жейсизби, каздарыңызбы? Индюктар, мунун ээси жок экен, азыр бул жака кетиптир. Каздар. Брамалар. Светлый брама. Мына колумбийский брамалар. 2000 сомдон бир семейка бар экен. Үч тоок, бир короз. Баасы 2000 сомдон, ошондо 8000 сом болот экен, э? Бул жерде жанагы корейский тоджондор. Мясо яичное направление, эт жумуртка багытындагы. Семейка 4000 сом экен. Мына могу номерге чаласыңар. 552 102 501. Ушул номерге чалсаңар болот. Простой тооктор. На мясо, на бульон. Мынакей на разведение бүт баардыгы. Эт багытында, жумуртка багытында баалар ар кандай. Телефон номери бар менде, если чё. Бектур деген жигит сатат биякта. Кара короз чыгыптыр мынакей. Канча сом, байке, бул? Я, байке. Канча сом эле корозуңуз? Короз канча эле баасы? Мынабу 1000 сом болот. 1000 сом. 1000 сом экен баасы, 1000 сом. Кучинскийби? Кучинский короз экен. А, брамабы? Брама экен. 1 жаш боло элек го, э? Боло элек. Баасы канча? 1200. 1200, э? Үйдө дагы барбы же ушул эле? Жок, ушул эле. Үйдө өзүнүн немелери бар. Номер берип койбойсузбу? Жок. Ютубтан реклама. Мына биякта экен. Кайсыңызы керек? 1200. Бир эле короз экен, башка дагы болсо номер бермей экен. Ушул эле экен. Биякта мына көчөттөр, гүлдүн түрлөрү чыгыптыр. Туялар, елкалар. Бүгүн жердин баары ылай. Так, туугандар, анда эмесе бүгүнкү чыгарылышы менен соңуна чыкты. Кийинки базар аба ырайы буюрса жакшы болсо, киши да көбүрөөк болот. Суроо болсо бериңиздер, негатив жазбаңыздар. Баарыңыздардын кармаган орозоңор кабыл болсун. Бири бирибизди сыйлап, бири бирибизди колдоп, лайктан басып, бөлүшүп жана каналга катталып койгула. Рахмат баарыңызга.